Таланттуу жигит, өзгөчө таланты бар. Канат Мадымаев, келчи. Мына, очки ң алып эле койчу, жаман акылдууларга окшоп калат экенсиң э. Аркам тагынып турсун. Канат, эми сени көпчүлүгү жакшы билет, пародистсиң. Келем, бүгүн ушул концертте бир пародия жагына да өтпөйлүбү, кандай дейсиң э? Ат, эшек, жан жаныбар баарын турайм, адамдар кошулуп. А, жаныбарлардан бери турай бересиңби? Ооба, алдыма чыккан жаныбарды турайм. Кандай, мисалы үчүн, эң кичинекей жаныбардан баштайлычы. Жанагы үйдөгү домашний чычканды турай аласыңбы? Өткөндө бир чычкан мени встречный чыгып калды эле. Мен ушундай тиктесем, чычкан дагы мени карап туруп. Чычкандай эле болуп калдың го сен. Дагы кандай жаныбарлар турай аласың? Эчки. Эчки, о. Тууп аткан эчки. Эле, тууп аткан? Ооба. Көргөнсүңбү? Эми бирөө бир жандык тууп атса, жөнөтүп кете албайт экенсиң да. Ушундай карап турсам, баштады. Текесичи? Текеби? Айланайын, тилиң мынантет го. Дагы бир жаныбар. Кой. Кой. Жөтөл кой. Койлар чыгып кетет го. Минтет, минтет. Дагы бир жаныбар турап берчи. Кайсы? Өзүңө окшош жаныбар. Эшек. Бир шарт менен. Кандай шарт? Сиз ургач эшек болуп турасыз. Как раз костюм дагы окшош экен дегин э. Баштагандачы, мындай кылып баштайт. Эмне, чүчкүрөп экен? Кыйкырганыңга окшошту. Мунунуң эмне муну? Ал куйрук. Күч келгенде любой жериң тика турат. Мындай жаныбарларды жакшы сонун турайт экенсиң. Мындай ырчыларга дагы кезек береличи э. Ырчыларга. Борончу Кудайбергенов агабыз. «Кайдасың» деген ырын азыркыга чейин угушат го. Ооба. Бир куплет э. Сонун ырдайт э, кана, кетти. Издей берем тааныш үйдөн, издей берем көчөдөн, караныңды жоготтум го түшүмдө гүл. Ох, ичим ооруп кетти. Э, сен тууп аткан эчкиге окшош го. Мына, Гүлжигит Сатыбековду турай аласыңбы? Гүлжигит. Гүлжигит. Бул жактан чакырып койбойсузбу? Музыкасы барбы? Бир Гүлжигиттин музыкасы жокпу? Мен бияктан чакырып коеюн анда. Мынаны берип турайын э. Кана, кетти. Алдыңыздарда Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген артист Гүлжигит Сатыбеков. Рахмат. Болот, керемет кеч каалайбыз. Кыздар барбы? Эмнеге? Вечер кылабыз. Жыргап жаша, кенен жаша, бийик жаша. Москвага эки киши барбы? Ар бир пендеге ар кандай эргүү келет. Мен ушу жерими сыласам, эргүү келет. Гүлжигит Сатыбеков. Эме, ойнакка кирсең да, мен сразу айтам, ошону туурап чыгасың, бар. Мына керекпи микрофон? Жок, ошол жерден эле, кана. Ушул жерден эле алып алайынбы? Жок, ушундай тура берсин, өзүң эле бар. Алдыңыздарда Санжар Бердибеков. Мен деле бирөөнүн баласымын, кол чаап кое бербейсиңерби? Э, чоң кыз, киндигиң барбы? Киндигиң айландырып айландырып бир тыгайым. Четкий болуп, маза кылып отуруңуздар. Бир балаларды эле гаңгырап эле. Эшек мынаны ыргып кетти. Сонун окшошту. Мындай саясатчыларга кадам таштайлы. Болду. Саясатчылардан мындай кылып көрбөйлүбү? Экс президенттерди ырдатып көрбөйлүбү? Мейли. Алар деле черный касса кылса керек. Баняга түшөт туурабы? Эми онусун билбейм го. Эми черный кассада ырдап отурат да, туурабы? Биринчи президентибиз Аскар Акаев ырдап көрсүнчү, кана. Күндө кечинде жатам чечинип, мени билбей калат го деп келет бекинип, албасты мени басты, анан мен аны бастым. Жаш кезиңде чыгар эле чыгар, чыгар эле чыгар деген ким? Сүйүшүп жашап жүрөлү. Бул кечеде күлөлү. Калайын мойну. Сүйүү күнүнө карата 13, 14, 15 февраль Бабур театры. Супер пародист Канат Мадымаев. Колуңарды сындырып коем. Аялдар эркек болушту, эркектер эмне болушту аттуу күлкү концертин тартуулайт. Концерттин коноктору Санжар Бердибеков, Каныбек Разыков жана ар бир айдын 6сынын куудулдары коштойт. Башталышы 18:30. Билет баасы болгону 500 сом. Байланыш номерлери 0507 87 77 73, 0777 73 92 92. Экс-президент Алмаз Шаршенович, Роза Исаковна экөөнү чогултатып көрөлүчү, дуэт. Дуэт. Алмаз Шаршеновичти чакырайын, ар жактан чыгып кел, а? Алмаз Шаршенович. Ава шалкын, түн ортошу, ай жарык. Ай жарык ой, ай жарык. Көпкө жүрдүк, багаралап айланып. Айланып ой, айланып. Бир убакта мындай сунуш киргиштим. Киргиздиң ой, киргиздиң. Болду чеми, түн ортошу, кайталык. Ыктабайлы кайталык. Экс-президент Сооронбай Шарипович. Ырдап берип коеюн. Эме, деле, эстедим. От болдум, күй болдум. Ширинен жаным аш болду ме? Мына бир көргөндө тартып алган. Чырайыңа жакын жан болду ме? Мен кеттим ме? Саясатчылардан Нурлан Мотуев. Подожду еще чуть-чуть. Канат Мадымаев, кол чаап коюңуздар. Я. Азыркы дейм. Кайсы азыркы? Азыркы президент. Кой укам, кой. Кой укам, кой. Азыркы президентти. Укам мына жерди зорго алганмын, укам. Мен филармонияны бербей коюп ушул жерди алганмын, укам. Ака. Кой, укам. Эртең Семетейде коюп калбайын, укам. Жок, ака, ал эмесчи. Көз алдынча сөгүнүп атышат го. Укам, кой, олорго ишенбе, олор концерт койбойт. Койгун, укам. Мен Рахман Разыков агайыбыздын маркум көзүнчө туурач элем. Ошонун жанына барып алып турагын онда бар, укам. Мен, укам, зорго концерт коюп атам өзү, укам, койгун. Сыймыктануу менен эле туурап коюш керек. Укам, жөн эле койгун. Мына кийип жүргөн костюмум өзүмө чоң келип калбасын, укам, койгун. Эмне кыласың? Жакшы көрүп калса, экөөбүздү да чакырат. Бизге дагы бир аял алып берет. Сен эмне? Экөөбүздү чакырат, чогуу отурабуз дегин. Кой, укам, сен өзүң отура бер, мен иштерим көп, мен мына жака туруп турайын, өзүң билгениң кыл, укам. Экранда «Ыраазык» деп турат го, өзү жооп берет. Азыркыны окшоп калса, кол чаап коесуздар. Саламатсыздарбы, мекендештер! Өлкөнүн өнүгүү жолунда бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, баарыбыз ынтымакка келели. Рахмат. Жакшы эле, болду, а, укам, а? Я. Болду, а? Сиз деле куттуктап коет эле да, туурабы? Ооба. Калыбек, зоболоң бийик болсун, рахмат дейт эле да. Эме, досу. Канат, кой, Канат. Мен ачык айттым. Садак болоюн, кой, Канат, койгун, укам, кой, укам. Туурай берейин. Кой, укам. Колуңду сындырып. Кой. Укам, өзү бир Ташиева менен зорго жашап атам. Фамилиясы Ташиевабы? Жеңең Жалал Абадтан болот. Сузакка түшкөнмүн. Фамилиясы Ташиева. Эртең сен туурай коюп барпыга түшүп калбайын, укам. Жөн эле койгун, Канат. Жөн эле коеюн. Жөн эле кой, жөн эле койсун, а. Сен мыналарга ишенбе. Азыр сени туура дей берет. Кийин ояка кеткениңде ошону көрмөксүң. Мен оякта. Мен биякта. Бир кыскача туурап берсин, а? Кыскача кетти. Кетти де, чакыр. Жөн эле чыга бербейсиңби? Чакыргандан чыктым да, мен да каңгыр башым, жөн эле чыктым. Концерт койбой эле койбой. Алдыңыздарда Камчыбек Кыдыршаевич. Так, мен ачык айтып коеюн. Криминал деген бизде болбошу керек. Кыргыз элинде тойлор көп болсун. Так. Мына үйлөнө элек жигиттер, эртерээк үйлөнгүлө. Силер көбүрөөк иштешиңер керек. Силер көбүрөөк иштесеңер, 10 балалуу болсоңор 1 миллион берем, айтып коеюн. Бул сага дагы тиешелүү. Кимдеги мени бекинип, кычыктан тартып аткандар, колуңарды сындырып коем. Канат Мадымаев. Каныбек Разаков. Мархум Рахман Разаков агайыбыздын уулу Каныбек Разаков. Экинчи аялынын баласы. Канат Мадымаев. Рахман Разыков атамын алайын деп албай калган аялынын баласы. Рахмат. Каныбек Разыков. Рахмат, Кудай кут кылсын. Жакшылык күндөр көп болсун. Атанын баласы эле деп ооруңуздарга алып, той жакшылыктарга чакырып атасыздар, э? Тамадачылык кызматтарды өтөп атабыз, Кудай буйруса. Ошондо жанагы тойду тиги башта, бул башта деп атканда 70, 80, 90го чыккан энелерди эмнеге ошол жерге такап алып келесиздер ошол саатка? Ресторандын төрүнө олтуруш керек алар дагычы. Жанына жеңелер колтукташат, чоң энелер кет, ошол жерде. Бас эр. Мынтип туруп өздөрүн арчып коет, билбейт. Эки жеңе мен бакканмын дегенсип, жанында жазсыңар, жазсыңар. Бир антракт болгондон кийин жана жеңелер айнып калган. Как же десе, ошо 12 столду бир кылып, берекелүү болуп, жана чоң энебиз калып кеткен. Жөн турганда мына улуу мундагы апалар, кечиресиздер го, мынте берет экенсиздер го. Мурдуңуз тарагабы? Анан тиши жок апалардыкы башкачараак экен, жана мүлкчөн калып калгандарчы, алардыкы. Ата журт жамаатынан аксакалдаштырып, аксакалдардан баштайлы деп, аксакалдарга берсең микрофонду, дал ушул жерге карамайт да. Кайра микрофонду алсаң, нан, сабиз, алибия. Кете бересиң. Бийчи заказ кыласыздар, төртөөнү, алар да жүнүн тутуп койгон тобокторго окшоп келет. Андан сурап деле койбойсуздар, кандай бий бийлейсиң, ачык бий бийлейсиңби, жабык бий бийлейсиңби, а? Ата журт жамааты, аксакалдар төрдө отурат, ошол жерге барып баштайт да жетимдер. Буяк болбой калдыбы деп кайра биякты баштайт. А дагы жетпей калдыбы деп. Жакшы күнүңүздөр көп болсун, жамандыктан алыс болуп, жакшылыкка калыс болуп, той жакшылыктардын үстүндө жүз көрүшөлү, көрүшкөнгөчө. Жаш кезиңде чыгар эле чыгар, чыгар эле чыгар деген ким? Сүйүшүп жашап жүрөлү. Бул кечеде күлөлү. Карайын мойну. Сүйүү күнүнө карата 13, 14, 15 февраль Бабур театры. Супер пародист Канат Мадымаев. Колуңарды сындырып коем. Аялдар эркек болушту, эркектер эмне болушту аттуу күлкү концертин тартуулайт. Концерттин коноктору Санжар Бердибеков, Каныбек Разыков жана ар бир айдын 6сынын куудулдары коштойт. Башталышы 18:30. Билет баасы болгону 500 сом. Байланыш номерлери 0507 87 77 73, 0777 73 92 92.